Кыргызстанда баардык улуттун өкүлдөрү служба кылыш керек. Орус дагы, өзбек дагы, дунган дагы, уйгур дагы, баардык улуттун өкүлдөрү служба кылыш керек. Бүгүнкү күндө салык кодексинде иштеп аткан, 18 жаштан иштеп аткандар военный техниканы алуу үчүн ар бир айлыгынан 200 сомдон ай сайын берип турса, 1 миллион адам иштесе, ар айда эле 200 миллиондон түшүп турат экен. Ушуну бир 5 жыл киргизип туруш керек болуп атат. Бул кийим кечек, тамак ашын эмес, бир гана ошол аскер куралдарын алуу үчүн гана бизге резервке түшүп тура турган кылыпчы. Буга ар бир кыргыздын патриоту өзүнүн айлыгынан 200 сом берип турганга макул болсо керек деп ойлойм. Ушу альтернативдик службада дейт, акча алып эле бай манаптын балдары альтернатив служба менен калып, кедей кембагалдар эле служба кылып, ошол чек араны коргоп атат депчи. Ушул альтернатив службага өзгөчө бир жаңы нормаларды киргизсек да биз. Экинчиден, Кыргызстанда баардык улуттун өкүлдөрү служба кылыш керек. Орус дагы, өзбек дагы, дунган дагы, уйгур дагы, баардык улуттун өкүлдөрү служба кылыш керек. Сиздер, Коргонуу министрлиги, жашы жеткенден кийин көбүрөөк бересесин бергендерди калтырып коюп, жалаң карапайымды ала бербестен, бүт аскердик милдетке жеткендин баардыгын службага тартышыңыздар керек жана служба кылуунун убактысын дагы карап көрүшүбүз керек, бир жылбы же 1,5 жылбы депчи.